Ассалому алейкум, туугандар! Мына котелду коюп бергенбиз, Вольф деген фирма. Жакшы котел, өтө сонун иштеп атат. Вентилятор менен полностью үйлөп берет. Көмүр дагы тандабайт, любой көмүрдү, майда чоңбу жага берет, себеби буда вентилятор бар. Анан автоматический компьютер бар, полностью компьютер башкарып берет. Анан свет өчө турган болсо, бүгүн биз дополнительный аксессуар коюп бердик. Бул система полностью самотек, ошонун себебинен свет өчсө дагы бул котелду иштете берсе болот. Эми свет өчкөндө мына түбүнү жөн эле ачып, анан температура көтөрүлгөндөн кийин кайра жабып, ушундай бир убакытты албаш үчүн ушундай дополнительный аксессуар бар. Бул механический терморегулятор тяги деп коет. Бул полностью мына көздү 60ка койсоңуздар, полный ачат дагы, 60ка жеткенден кийин, 65, 70ке баргандан кийин анан кайрадан автоматически жабып коет. Буга эч кандай светтин кереги деле жок, светсиз иштейт бул. Ошонун себебинен эгерде сиздерге дагы ошондой аксессуар коюш керек болсо, бизге чалсаңыздар, биз ушуну коюп беребиз. Ошондо свет өчкөндө коркпойсуздар, ошону илип коесуздар, илгенден кийин бул өзү ачат дагы, анан өзү кайрадан жабып иштете берет. Сиздердин келип буну караштын кереги жок болуп калат, астын ачып, 70ке жеткенден кайра жабып отурбайсыздар да. Бул любой котелго койсо болот, ошол бир гана сапог котелго койгонго болбойт, калган полный котелдорго установка кылса болот. Бул эми мурда заводской өзүнүн орду бар эле, ошо ордуна кайра эле коюп бердик. Орду жоктор болсо дагы жаңы муфта сваркалап койсо болот буну дагы. Эгер сиздерге дагы ошондой коюш керек болсо, анда биздин номерлерге чалсаңыздар, биз Ош шаары боюнча иштейбиз, Ош области боюнча, ошонун баардыгын коюп беребиз.